Бүгүн балдар биз силер менен Антарктида материги жөнүндө маалымат алабыз. Антарктида деген сөз грек тилинен которгондо, карама каршы дегенди билгизет экен. Эмне үчүн карама каршы? Жер шар формасында болгондон кийин түндүк уюл, түштүк уюл, экватор сызыгы бар. Түндүк уюлду Арктика дейбиз. Ал эми Арктиканын карама каршысында жаткан түштүк уюл антиарктика болот. Ошондо Антарктика деп кыскартылып жазылат экен. Демек, Антарктида деген сөз түндүк уюлдун карама каршысында жаткан түштүк уюл, антиарктика дегенди грек тилинен которгондо түшүндүрөт экен. Антарктика материгин бул түштүк океандын, биз билебиз, азыр түштүк океан деген океан бар. Суулары чулгап турат. Түштүк океандын суулары чулгап турат. Бардык жагынан тең түштүк океандын суулары чулгап турат. Антарктиданын аянты аралдары менен чогулганда 14.107.000 километр квадрат. Демек, бул аянты боюнча 5-чи материк болуп эсептелинет экен. Антарктиданы качан ачылган? Биз көптөгөн маалыматтарды билебиз, бирок азыр биз так маалыматтар менен таанышат экенбиз. Антарктиданы 1820 жылы 28 январда официалдуу түрдө ачылды деп айтылган. Эмне үчүн официалдуу түрдө ачылды? Анткени Антарктиданын жээктерине Түштүк Америкадан жана Австралия тараптан бир нече жолу адамдар жээгине чейин барган. Бирок бул материк экенин билген эмес. 1820 жылы 28 январда гана ачылды деп официалдуу айтылган. Аны ким ачылды деп белгилеген? Аны орустун окумуштуу саякатчылары Фаддей Беллинсгаузен, баарыбыз билебиз, Беллинсгаузен жана Михаил Лазарев орустун окумуштуулар. Бул экөө тең кайсы окумуштуулар экен? Орустун саякатчы окумуштуулары Антарктида өзүнчө материк деп ачкан. Алар кайсы кеме менен барышкан? Алардын кемеси эмне деп аталды эле? Восток жана Мирный кемелери менен барган. Азыр биз балдар силер менен дагы бир маалымат Антарктиданын сырлары менен таанышабыз. Антарктиданын сырлары. Кандай катылган сырлары бар экен? Антарктиданын ачылгандан бери эле
анын сырларын эч ким ача албай келет. Ал Марс планетасында эле изилдене элек. Марсты изилдөө кандай кыйын болсо, Антарктиданын сырларын ачуу дагы ошондой эле кыйынчылыктарды алып келет экен. Антарктидадагы эң табышмактуу жер бул 40 квадрат километр жерде таптакыр муз жок. Муз, кар, мөңгү жок да. Бул кайсыл жеринде, Моореки жеринде балдар таптакыр муз жок экен. Эгерде Антарктиданын аянтынын баардыгын мөңгү карлар 4000 километрге чейин каптап жатса, мына ушул кичинекей гана жерде муз болбойт экен. Эмне үчүн деп ойлойсуңар? Анткени ушул Антарктиданын түбүнөн же болбосо астыңкы катмарларынан ар кандай жерлеринен жылуу жараңкалар кетет экен. Демек, Моореки жер ошондой жылуу жараңкага туш болгондагы бул жерде эч качан муз болбой, дайыма кара жер болуп турат экен да. Бул биринчи сыры болуп эсептелет экен. Ошондой эле ушул Антарктидада таптакыр тоңбогон эмне бар экен? Көл бар экен. Муну ойлонуп көргүлөчү. Эгерде Антарктиданын кышкы температурасы -80 градуска чейин жетсе, бул тоңуп, эмне үчүн бул көл тоңбойт? Ойлонуп көрөбүз. Жообун кайсактан тапсак болот? Мына ушул жылуу жараңкалардан тапсак болот экен. Мына ошол жылуу жараңкаларда жатса, бул көл эмне болбойт экен? Тоңбойт экен. Антарктидада биз билебиз, туруктуу калк таптакыр жок. Элдер Антарктидага сезонго жараша келишет экен. Кайсыл жактан элдер көп келишет деп ойлойсуңар, балдар? Албетте, кайсы мамлекеттерден көп келет? Жакын жаткан Перудан, Россиядан, Америкадан